Биз Баткен району аябай отдаленный район болгонубузга, татаал шарттарга карабай, үзүрлүү эмгектенип келе жатабыз. Бизде каттар көбү соттон келет, ГАИ, авто ГАИден келет, штраф каттар, мыналар. Булардын баарын карап, таркатып иштейбиз. Былтыркы баарыбызга белгилүү болгон пандемия мезгилинде банктар бүт баары жабылып, биздин Кыргыз почта мамлекеттик ишканасынын эмгекчилери, почтальондору аябай жакшы эмгек көрсөтүштү. Пост терминалдар менен пенсия, пособиялардын баарын үй үйүнө звонок болуп, үй үйүнө жеткирип жаттык.